Аллах акыл менен таанылат. Эйфелова мунарасы. Париждин символу. Аны куруу 1889 жылы башталып, 26 айга созулган эле. Бул мунаранын бийиктиги 312 метр. Ал 40 жыл бою дүйнөдөгү эң бийик курулуш катары эсептелип келген. Сырттан караганда аралары ачык-ачык көрүнүп, жеңилдей сезилгени менен, анын жалпы салмагы 9000 тоннаны түзөт. Мындай мунаранын пайда болушу үчүн бир канча архитектор жана куруучулар эмгектенишкен. Эгерде ал кишилерди азыр көрбөсөк да, мындай мунара кимдир бирөөлөр тарабынан курулгандыгына эч кимибиз эч качан күмөн кылбасак керек. Кимдир бирөө качандыр бир мезгилде ушул жерде үйлүп жаткан темирлер болуучу. Анан кандайдыр бир жарылуу болуп, ошонун натыйжасында ушундай сонун бир мунара пайда болуп калган деп айткан болсо, кантип эле ошондой болсун деп мындай сөзгө эч кимибиз эч качан ишенбесек керек. Биз билген дүйнөдөгү бардык архитекторлук ажайып кооз курулуштардын сөзсүз түрдө усталары бар болгон. Мисалы алар төмөнкүлөр: Тадж Махал, Улуу Кытай дубалы, Орто кылым мезгилиндеги Римдеги театр Колизей, Рашмор зоосуна чегилип жасалган АКШнын 4 президентинин келбети, ошондой эле Египеттеги пирамидалар. Жогоруда айтылып өтүлгөндөрдүн баарысы алдын ала өтө так кылдаттык менен пландаштырылган жана миңдеген усталардын аракеттенүүсүнүн жардамы аркасында курулган. Керек болсо Улуу Британиядагы Стоунхендж деп аталган жердеги өзүңүздөр көрүп турган таштар да качандыр бир мезгилде ушул жерде элдердин жашоо өнүгүүсү болгондугу жөнүндө кабар берип турат. Жогоруда эскертилип өтүлгөн бардык мисалдар, чоң болсун, кичине болсун, өзүнүн жасаган устасы, белгилүү тартип менен түзүп кураштырып чыккан куруучусу бар экендигин, албетте, эгерде жакшылап ой жүгүрткөн болсок, дабдаана бизге эскертип айтып турат. Демек, чегине көзүбүз жетпеген биздин аалам, акылыбыз жетпеген өтө кылдат тартиптүү жаратылыш закондору, бири-биринен кем калбаган өзүнө гана тиешелүү өзгөчөлүккө ээ болгон миллиондогон жаныбарлардын түрлөрү. Ушулардын баары кокусунан эле же эволюция процесси натыйжасында пайда болуп калган деп айткан болсок, Эйфелова мунарасы жок жерден эле бир жарылуудан кийин өзүнөн өзү пайда болуп калган деп айткандай эле эч мааниси жок келжиректик болуп калар. Дене түзүлүшүбүздөн баштап, чоңдугуна акылыбыз жетпеген биздин ааламдагы бардык нерселерге чейин, бизди курчап турган тартиптүүлүктүн тарбиялоочусу, жараткан жаратуучусу сөзсүз түрдө болуу керек. Жана бул жаратуучу ааламдагы баарына, майдасына чейин тирүүлүк берген, баарынан кудуреттүү жалгыз Аллах. Бизди курчап турган ааламда жаратуучунун, жалгыз Аллахтын бар экендигин көрсөткөн сансыз көптөгөн далилдер толтура. Демек, акыл жүгүртө билген адам баласы мындай ачыктан ачык далилдерди билүүгө жөндөмдүү. Курандын бир аятында төмөнкүчө эскертүү берген.
Албетте, адамдар менен жердин жаралуусунда, күн менен түндүн алмашып туруусунда, деңизде адамдарга пайдалуу нерселерди алып жүргөн кемелердин сүзүшүндө, Алла асмандан түшүргөн сууда, Алла жансыз жерди тирилтип, бардык жандууну жаратып, жайып жиберишинде, шамалдын башкарылуусунда жана асман менен жердин ортосундагы жалгыз Аллага баш ие турган булутта, булардын баарында акыл жүгүртө билген адамдар үчүн жараткандын бар экендигине ачык аян белгилер бар. Бул сиздерге сунуш кыла турган тасмада ошондой Аллах көрсөткөн далилдердин бир азын гана карап көрөбүз. Жанварлар дүйнөсүнүн түрдүүлүгү. Чынында аламдын төрт тарабында тең жашоо бар. Алардын кээ бирлерин көзүбүз менен көрүүгө мүмкүнчүлүк бар, а кээ бирлерин көрө да албай калабыз. Бир клеткалуу организмдер, өсүмдүктөр дүйнөсү, курт кумурскалар жана сууда сүзүп жүрүүчүлөр, бак дарактар жана гүлдөр жана башка иши кылып 2 миллиондой ар кандай жашоо формалары дүйнөнүн төрт тарабын көздөй чачыраган. Керек болсо жердин түбүндө да бири-бирине эч окшобогон өзүнө гана тиешелүү өзгөчөлүккө ээ болгон ар кандай жандуулардын сансыз көптүгүн жолуктурууга болот. Биз дем алып жаткан аба катмарында да ар кандай тирүү организмдер жашашат. Керек болсо биздин денебизде аталышын өзүбүз билбеген тирүү организмдер да бар. Мисалы, ар кандай тирүү жандуунун ичегисинде түрдүү бактериялар болот. Алар тамак сиңирүүнү камсыз кылышат. Жер үстүндөгү тирүү жанварлардын саны жер шаарындагы адам баласынын санынан бир канча эсе көптүк кылат. Эгерде түрдүү жанварлар дүйнөсүн, адамдарды жана өсүмдүктөр дүйнөсүн баарын бир кошуп карай турган болсок, анда жерде тирүү жан болбогон бир да орун жоктой сезилет. Ошентип жогоруда эскертилип өтүлгөн жашоо формаларды бүтүндөй кошуп санай турган болсок, триллиондоп саналмак жана алардын баарысы өз-өзүнө гана тиешелүү болгон кайталангыс өзгөчөлүккө ээ экендигин даана байкаган болобуз. Ар кимиси ар башка болгонуна карабастан баары жалпылык системанын тең салмактуулугун сактап, өз салымдарын кошушат жана белгилүү ааламдын жалпы мыйзабына баш ийип турат. Ар бир жаратылган нерсенин белгилүү аныкталган максаты бар. Ушул өзүңүздөр байкап турган тирүү нерселердин бирөө да кокусунан же өз аракети менен өзүнөн өзү жок эле жерден жаралып калган эмес. Алардын баарысы өтө татаал комплекстүү түзүлүшкө ээ болгон организм менен камсыз болушкан. Мына ошолордун баарысын жараткан жана жашоо берген, бүт баарын жаратуучу, баарынан улук жалгыз Аллах. Курандын бир аятында Аллах жер шаарындагы сансыз көп жандууларды жараткандыгын төмөнкүчө баян кылат. Алла бардык жанварларды суудан жаратты. Алардын курсагы менен сүйрөлүп жүрө тургандары да бар. 2 буттап жүрө тургандары да бар. 4 буттап жүрө тургандары да бар. Алла өзү каалаган нерсени жаратат. Албетте, Алла бардык нерсеге кудуреттүү. Адам денесиндеги кереметтүүлүк. Адам баласына жашоону кайталангыс чеберчиликте жараткан Аллахтын кудуретин көрсөткөн далилдердин дагы бири ал адамдын өз денеси. Биздин денебиздин ички түзүлүшү да, сырткы көрүнүшү да дабдаана ачыктан ачык Аллахка, жаратуучуга ишенүүгө чакырып турат. Адамдын мүчөлөрүнүн түзүлүш орундарын сырттан эле карай турган болсок, укмуштай бир чеберчиликте жаратылгандыгын даана байкасак болот. Мисалы, 2 жагы тең симметриялуу болгон денесинде 2 колу, 2 буту жана алардын узундуктары өтө ылайыктуу. Ошондой эле башы да өз денесинин чоңдугуна туптуура келет. Ушулардын баарынын чоңдуктары жана жайланышуу орундары эң сонун тартиптелген. Ошол дене мүчөлөрүн Аллах эң бир сонун ыңгайлуу кылып өз ордуларына жайгаштырган. Ар бир адамдын денесинин узундугу
башынын чоңдугунан туп-туура 8 эсе чоң. Беттин узундугу мурундун узундугунан 3 барабар чоң. Эки көздүн ортосундагы аралык бир көздүн чоңдугунча болот. Эки колдун же эки буттун узундугу болсо, адамдын жашоосуна эң ылайыктуу болгон абалда жаратылган. Адамдын дене түзүлүшү жердеги эң бир ажайып жаратылган машина сыяктуу жана ал өзүнүн жаратуучусунун чексиз акылмандуу жана кудуреттүү чеберчилигин даана көрсөтөт. Адамдын денесинин ички түзүлүшү өтө татаал болсо да, акылга сыйбаган эң бир сонун чеберчиликте жаратылган. Адамдын мээси. Адамдын мээсинде болжолдуу орто эсеп менен айтканда 10 миллиард нерв клеткалар бар. Ушул нерв клеткаларды байланыштырып туруучу түйүлдүктөрдүн саны болсо 100 триллионго чейин жетет. Мындай 100 триллион деген сандын өзү эле элестетүү адам акылы үчүн оңой эмес. Бул сандын чоңдугун түшүнүү үчүн элестетиңиздер. Азыркы Турция мамлекети ээлеген ордунан 10 эсе чоң жерди. Эгерде ошол жерде аябай жиш отургузулган дарактар болсо, алардын ар биринде 10 000 жалбырак бар деп эсептесек, ошондо жалбырактардын жалпы саны болжол менен 100 триллионго жакын болот. Карасаңыздар, кичинекей биздин мээдеги нервтик байланыш түйүндөрүнүн саны ушунчалык көп. Ушул жайнаган сандагы нервтик байланыш түйүндөрү аркылуу мээге ар кандай кабарлар аябай тез, саатына 320 км болгон ылдамдыкта дайыма токтоосуз келип түшүп турат. Мээ менен адамдын денесиндеги башка органдарын байланыштырып туруучу нервтик түйүлдүктөр жүк ташуучу чоң машиналар жүрүүчү чоң жолдорго окшоп кетет жана эч токтоосуз мээ менен дененин башка мүчөлөрүн дайыма байланыштырып турат. Чынын айтканда адамдын мээсинде ар бир секунда сайын укмуштай кыймылдар жана ар кандай процесстер жүрүп турат. Дене менен мээнин ортосунда көз ирмем сайын түрдүү кабарларды камтыган миңдеген импульстар дайыма токтоосуз берилип турат. Мындан сырткары мээде 1 минута ичинде 10 000ден 1 миллионго чейин жеткен ар кандай химиялык процесстер дайыма жүрүп турат. Азыр ушул тасманы көрүп жаткан учурда биздин мээ менен денебиздин мүчөлөрүнүн ортосунда секунданын 1000ден 1 бөлүгүндөй болгон убакытта дайыма токтоосуз ар кандай кабарлар, денеге берилүүчү түрдүү командалар жүрүп турат. Мисалы, көрүү процесси же дененин ийлеши сиздер олтурган мезгилде, көрүп жаткан нерсени түшүнүү процесси, сиздин жүрөгүңүздүн согушу, дем алуу, көздүн ачып жумулушу, чачтын өсүшү, ар кандай жыт сезүү. Сиздин алдыңыздагы түрдүү доош үндөрдү кабыл алуу жана башка. Ушул жогоруда саналып өтүлгөн кыймыл аракеттердин аткарылышы учурундагы денеде болгон химиялык процесстерди кагаз бетине санап түшүрө турган болсок, анда бизге бир канча көптөгөн барак керек болмок эле. Эгерде ушул дайыма болуп жаткан процессте бир аз эле адашуу же катачылык болсо, анда дароо биз өз денебизди башкара албай да калышыбыз мүмкүн. Мисалы, башыбыздагы чачыбызды тарап жатып, кокусунан көзүбүздү чукуп алышыбыз мүмкүн. Же болбосо басып бара жатып туура эмес кадамдагандан жерге кулап түшүшүбүз да мүмкүн. Бирок Кудайга шүгүр, бизди жараткан баарынан улук Аллах денебизди ушунчалык бир сонун ар кандай кыймыл аракеттерди татаал болсо да бир да токтоосуз аткарууга жөндөмдүү кылып жараткан. Адам баласы Аллахтын ушундай эң бир ажайып дене түзүлүш тартуу кылгандыгын түшүнүп, баарынан улук жаратуучуга шүгүрчүлүк, ыраазычылык билдирүүсү зарыл. Адамга берилген 5 сезим. Бизде 5 сезим органдары бар. Булар көрүү сезими, бир нерсени сезүү, түшүнүү, даам сезүү жана угуу. Тим эле жаралуунун керемети.
Адам баласы ушул сезимдери аркылуу дүйнөнү тааный алат. Ошондой эле ушул сезүү жана кабыл алуу органдары бири-бири менен тыгыз байланышта болгонуна байланыштуу сырткы жаратылыш менен ыңгайлуу жашоого мүмкүнчүлүк алат. Эгерде ушул сезүү органдарыбызды дагы да жакшыраак карай турган болсок, анда алардын түзүлүшү бизди тим эле таң калтырып, баарынан улук Аллахтын кайталангыс чеберчилигин мындан да жакшыраак даана көргөн болобуз. Ушул 5 сезүү органдарыбыз ушундай бир ыңгайлуу сонун болуп жаратылган, адамдын керектөөсүн толук камсыз кылууга жетиштүү. Мисалы, кулак белгилүү өлчөмдөгү гана үндөрдү угууга ылайыктуу. Ошол белгилүү чекте турган үндөр биз үчүн жетишээрлик. Анткени эгерде биздин кулагыбыз бир аз эле сезүү жөндөмдүүлүгү жогору болгондо, анда сансыз көп бардык шыбыраган доошторду, жүрөктүн дүкүлдөп сокконунан баштап, майда көзгө анча көрүнбөгөн курт кумурскалардан чыккан үндөрдү да дайыма укмакпыз. Бул бизди тез эле жадатып жибермек. Сезүү жөндөмдүүлүгүбүздүн да чеги бар. Бир нерсеге тийген мезгилде сезүүчү нервтер адамдын бүтүн денесинде өтө ыңгайлуу жерлеринде жайгаштырылган. Мисалы, колубуздун манжаларынын учтарында сезүү жөндөмдүүлүгү денебиздин башка мүчөлөрүнө караганда көбүрөөк. Анткени биз ал жерибизде көбүрөөк муктаждык бар. Ошол эле учурда артыбызда, тагыраак айтканда, жүк келүүчү жонубузда андай сезүү нервтер азыраак жайгаштырылган. Биз адамдын терисин сырткы коргоочу катары эсептегенибиз менен, чынында ал өтө татаал түзүлүштө жаратылган. Кишинин териси дененин эң бир сонун мүчөсү. Ал бир канча катмарлардан турат. Анын ичинде бир катар сезимдүүлүктөр бар. Кан айлануучу каналдар жайгаштырылган. Желдетип туруучу мүмкүнчүлүктөр бар. Нымдуулук жана дененин температурасын жөнгө салып туруучу мүмкүнчүлүктөр да бар. Адамдын денесинин териси да эч кемчилдиги болбогон акылмандуулукта жаратылган. Кишинин сөөк түзүлүшү, скелети. Биздин денебиздин сөөк түзүлүшү да инженерлик чеберчиликтин дагы бир керемети. Ал 206 ар кандай сөөктөрдүн биригүүсүнөн турат. Ушул бири-бири менен бириккен ар кандай сөөктөр аябай ыңгайлуу, жогорку деңгээлдеги кыймылдоочу жөндөмдүүлүккө ээ. Азыркы күндөгү өнүккөн илимдеги мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу менен жасаган техникалык роботтор адамдын колунун ар түрдүү кыймыл аракетин керек болсо бир азында кайталай албайт. Баары бир эч окшошпойт. Ушундай адамдын скелетиндеги сөөктөргө байкоо жүргүзүү менен жаратуучунун акылмандуу чеберчилигине аргасыз таң каласың. Биздин дене түзүлүшүбүздүн ушунчалык бир таң калыштуу, бир ажайып экендигине дагы да жакшыраак ынануу үчүн төмөндө азыркы күндөгү өнүккөн техникалык миңдеген жетишкендиктердин бирөөсүн мисал катары карап кетели. Мисалы, бийик болгон имараттарды куруу үчүн эрежеге ылайык дейбизби же шартка жараша дейбизби, айтор сөзсүз түрдө тор камералар системасы колдонулат. Мындай курулуш куруу үчүн бири-бири менен кайчылаш болгон ар кандай узундуктагы темирлер тор сыяктуу болуп бириктирилет. Татаал компьютердик эсептөөлөрдүн жардамы аркылуу мындай курулушту дагы да бышыгыраак курууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Сөөктүн ички түзүлүшү андан бир кыйла татаалыраак. Сөөк ушунчалык бир бышык жана ошол эле учурда бизге оордук сезилбейт. Сөөктөрдүн бири-бири менен биригишкен жерлеринде адамдын жаратуучу тарабынан жаратылгандыгын даана ачыктан ачык көрсөткөн далилдер бар. Дайыма кыймылдап туруучу муундарда кебес сыяктуу жумшак кемирчек жайгашкан жана анын астында сыйдаланып туруучу суюктук жайгашкан. Эгерде кыймылдоо мезгилинде сөөк муундун бир бөлүгүн баскан болсо, жумшак кемирчектин астындагы суюктук өтө майда микроскопиялык тешиктерден сыртка чыгып, тийишкен беттерин майлаган сыяктуу тайышына шарт түзөт. Адам баласы ушундай кереметтүү жаралуунун негизинде эч кандай ыңгайсыздыкты сезбестен өзү каалагандай өтө тез жана ар кандай кыймылды жасай алат. Ушул жогоруда айтылгандардын баары
Адамдын дене түзүлүшү чын эле бирөө тарабынан ойлонуп жаратылган экендигин ачыктан ачык көрсөтөт. Жана бул ойдун жаратуучусу баарынан улук Аллах. Курандын бир аятында Аллах ыймандуулардын өзүнүн жаралуу акыйкаты туурасында ой жүгүртүүгө чакырат. Бул сөөктөрдү кандай кураштырып, кийин аларды эт менен капташыбызды көргүн. Жүрөк. Албетте, эч күмөнсүз жүрөк адамдын жашоосундагы эң маанилүү органы болуп эсептелет. Жүрөк өзгөчө проектинин негизинде көкүрөк сөөк ичинде жайгаштырылган жана сырттан келүүчү ар кандай соккулардан өтө кылдаттык менен корголгон. Адам баласы эненин ичинде мезгилде эле согуп баштаган жүрөк эч токтоосуз 1 минута ичинде 70-100 жолу согот жана мындай кыймыл өмүр бою улантылат. Ар бир соккон учурда арасында жарым секунда убакыт өтөт. Бул учурда жүрөк дем алат. Бир күндө жүрөк болжол менен 10.000 жолу согот. Эгерде өмүр бою жүрөк канча жолу сого тургандыгын ойлой турган болсок, анда биздин алдыбызда элестете албай турган өтө чоң сан пайда болмок. Болжол менен өмүр бою жүрөк 255 миллион жолу соккон болот. Жүрөк өтө сезимтал механизмдер менен жаратылган. Анда 4 түрдүү камералар бар. Алар дененин ар кандай бөлүктөрүнө насос сыяктуу канды айдап турат. Эч качан жаңы таза кан менен иштетилген таза эмес канды аралаштырып жиберишпейт. Ошондой эле жүрөктө ачылып кайрадан жабылып туруучу сактоочу функцияны аткарган клапандар да бар. Карабайсыздарбы? Жогоруда айтылган бир аз эле өзгөчөлүктөрү жүрөктүн ойлонуп бирөө тарабынан жаратылгандыгын ачыктан ачык далилдейт жана түзүлүш гармониясы биздин жана ааламдын жаратуучусу баарынан улук Аллахтын кудуреттүүлүгүн таанууга толук мүмкүнчүлүк берет. Курандын бир аятында Аллах төмөнкүчө кайрылат. Мына ошол Алла Раббиңер. Эч кандай кудай жок, бирок анын өзү бар. Ал бардык нерсени жаратуучу. Демек ага пенделик кылгыла. Ал бардык нерсенин үстүндөгү өкүл сактап туруучу. Адамдын колу. Топчуну түймөлөнүү, кат жазуу, тамак даярдоо. Ушул бизге көнүмүш болуп калган колдун мындай кыймыл аракети бизге оңой көрүнгөнү менен тим эле инженерлик акылмандуулуктун керемети. Анткени адамдын колу бир канча кыйын кыймылдарды эч токтоосуз дайыма жасоого жөндөмдүү. Колдун эң башкы өзгөчөлүгү адам баласынын жашоосундагы кыймыл аракетинде ар кандай жумуш аткарууда негизги ролду ээлейт. Колдо бир канча тарамыштар жана бир нерсени сезүүгө мүмкүнчүлүк берген нервтер жайгашкан. Алар бир нерсени катуу же жумшак экендигин билүүгө, ошондой эле шартка жараша бышык же акырын кармоого мүмкүнчүлүк берет. Өзүңүздөр байкагандай эле адам баласынын денесинде көптөгөн эң жакшы сезүүчү системалар бар. Алар өмүр бою эч токтоосуз бири-бири менен эри шаркак ынтымакташып биргеликте иштешип келет. Адамдын жашоосундагы маанилүү функцияларды бири-бири менен эч качан токтоосуз аткарышат. Баарынан кызыгы жашоодо маанилүү болгон ошол кыймыл аракеттер бизге карабай эле аткарыла берет. Кантип аткарылып жатат, аны билбей да калабыз. Эч кимибиз билбейт болушубуз керек, биздин тамак сиңирүү процесси кантип жүрүп жатканын, жүрөгүбүз кандай иретте сокконун, биздин организмибизге белгилүү өлчөмдө керектүү заттар келип жатабы же жокпу, көзүбүз көрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болуш же кулагыбыз угуш үчүн эмне кылыш керегин билбейбиз. Биздин денебиздин иштөөсү ушунчалык бир таң калыштуу, бир ажайып болуп жаратылган, анткени ал бизден көз карандысыз эле кемчилдиксиз иштей берет. Мындай таң калыштуу дене түзүлүштү баарын жараткан жана ар бирине өз-өзүнчө өлчөм жана келбет берген баарынан улук жалгыз Аллах гана тартуу кылган.
Аллах адам баласына өзүнүн жараткандары тууралуу ойлонууга чакырат. Эй инсан, эмне сени Раббиң тууралуу ага ибадат кылбасаң да боло берет деп алдап койду? Ал сени жаратып, анан бардык мүчөлөрүңдү тикелеп тууралап, андан кийин боюңду да тик туура кылып койгон зат го. Ал сени өзү кай сыпатта каалаган болсо, ошол сыпатта калыпта түзүп жаратты го. Уюлда жашаган ак аюулардын сырткы жүндөрү. Жер шаарынын уюлдарында жашоо аябай эле кыйын. Ал жерде жашаган жаныбарлар андагы өтө татаал жашоо шартына ылайыкташкан өзгөчө касиетке ээ болушкан. Мындай жаныбарлардын бири уюлда жашаган ак аюулар. Алар талпайган кең жүн менен капталган. Эч качан тайбай турган, алдыңкы жана арткы тамандары менен муздун үстүндө тез чуркоого жөндөмдүү. Ошондой эле аюулардын көздөрү да эң жакшы ойлонуп табылган, пландаштырылган, тагыраак айтканда жаратылган. Алардын көздөрүндө өзгөчө фильтрлер бар. Андагы жука жайгашкан фильтр күндүн нурунан сактоочу көз айнек сыяктуу кызмат аткарат. Айлана чөйрөнү толук каптап турган аппак кардан чагылган күндүн нурунан аюулардын көзүнүн сокур болушунан сактап турат. Жердин мындай катаал шартына жаныбарлардын жашоосу үчүн эң башкы кыйынчылык ысынуу. Мындай маселе тим эле таң калыштуу мүнөздө чечилген. Аюулардын сырткы толук каптап турган жүндөрүнүн астында калыңдыгы 10 сантиметрге жеткен май бар. Ал жылуулуктун болушуна шарт түзөт. Бирок баарынан кызыгы же таң калыштуусу аюунун сырткы жүндөрүндө бекитилген. Ушул уюлдук аюулардын жүндөрү бири-бирине жакын жабышкан узун жана кыска түктөрдөн турат. Ошол узун түктөрү чынында айнекке окшош тунук. Бирок алыстан караганда кардан чагылып түшкөн жарыктын натыйжасында жөнөкөй эле бир ак жүн сыяктуу көрүнөт. Ошол узун түктөрү оптикалык түтүктөр сыяктуу функцияны аткарышат. Алар сырттан келген жылуулукту ичине киргизет да кайрадан сыртка чыгарбайт. Ошентип ал түтүктөр сыяктуу болгон жүндөрү сырттан келген жылуулукту бир кыпындай да жоготпостон топтоп аюунун кара денесине өткөрөт. Ушундай таң калыштуу система менен камсыз болгон уюлда жашаган аюулар сырттагы сууктан эң сонун корголгон. Мисалы, температуранын өзгөрүшүнө жараша ар кандай түстү көрсөткөн инфракызыл камера аюунун сырткы температурасы менен жанында турган муздун температурасы бирдей кылып көрсөтөт. Бир гана аюунун дем алып жаткан учурдагы буусу гана башка көрүнөт. Демек, аюулар өзүндө болгон жылуулукту таптакыр сыртка чыгарбайт. Андай болсо, алар эч качан үшүбөйт. Ушул жерден даана байкасак болот. Ушундай шарты катаал болгон жерге жашоо үчүн жараткан баарынан улук Аллах аюуларды эң сонун жөндөмдүүлүк менен камсыз кылган. Бүркүттөрдүн көздөрү. Бир канча миң метр бийиктикте учуп жүрө алган бүркүттөр өздөрүнүн алдында жерде турган эң майда нерселерди да көрө алган көз менен камсыз болгон. Бүркүттүн көзү 300 градус айланасын көрүүгө жөндөмдүү. Андан сырткары керек болгонго жараша көргөн нерсенин сүрөттөлүшүн 6 же 8 эсе чоңойтууга мүмкүнчүлүгү бар. 4500 метр бийиктикте учуп жүргөн бүркүт 30 000 гектар аянттагы нерселердин майда бөлүктөрүнө чейин даана көрүүгө мүмкүнчүлүгү бар. 1,5 миң метр бийиктикте учкан учурда бүркүт өзүнүн жей турган нерсесинин кичинекей кыймылын, анын араң байкалган түсүн да даана ажыратып көрүүгө жөндөмдүү. Бизди таң калтырган бүркүттүн көрүүсүнүн күчтүүлүгү көзүнүн ийилген катмарында жайгашкан. Жарык сезүүчү клеткаларынын аябай жыш жайгашкандыгы менен жетишилет. Мына ошол клеткаларга жарык келип түшкөндө дароо реакция жүрүп, андагы маалымат мээге жеткирилет. Адамдын көзүндө ошондой жарык сезүүчү клеткалары
бүркүттүкүнө караганда анча жыш жайгашкан эмес. Так мына ушул айырмачылыкта бизди таң калтырган бүркүттүн көзүнүн курчтуулугунун сыры жатат. Көзүнүн жарык сезүүчү клеткаларынын жыш жайгашканына байланыштуу бүркүттөрдүн көздөрү керектүү нерсени алыстан туруп да көрө алат. Канчалык алыс болсо да керектүү нерсени көрө алган көздү бүркүттөр өздөрү ойлоп тапкан же жасап да алышы мүмкүн эмес эле. Албетте, ушундай бир таң калыштуу көрүүсү курч болгон көздүн түзүлүшүн баарын жаратуучу, баарынан улук Аллах тарабынан гана куралышы мүмкүн экендиги ачыктан ачык көрүнүп турат. Түрдүү нерселерди ар тараптан көрүү менен Аллахтын бар экендигин көрсөткөн далилдерге байкоо мүмкүн экендиги ыйык Куранда төмөнткүчө эске салынат. Айтмакчы, силер үчүн үй айбандарында да бир өрнөк бар. Жыйынтыктоо. Биз бул тасмада Аллахтын бар экендигин көрсөткөн айлана чөйрөдөгү сансыз далилдердин бир азын гана карап көрдүк. Баарынан улук Аллах бизди курчап турган дүйнөдө, өзүбүздүн дене түзүлүшүбүздө жана башка иши кылып ар бир нерседе өзүнүн чеги болбогон кудуреттүүлүгүн, чексиз мээримдүүлүгүн дабдаана ачыктан ачык далилдеп көрсөтөт. Демек, эң сонун дене түзүлүш тартуу кылынган жана эч кемчилдиксиз болуп жаратылган адам баласы ушундай бир улуу акыйкат тууралуу терең ой жүгүртүүгө жаратуучусунун Аллахтын алдында милдеттүү. Аллах Курандын бир аятында төмөнткүчө кабар берет. Алла 7 асманды жана жерди да, ошолордун окшошун, тактап айтканда 7 кабат жерди жараткан зат. Алланын буйрук көрсөтмөсү алардын, тактап айтканда 7 кабат асман жана 7 кабат жердин ортосунда түшүрүлүп таркалып турат. Силер Алланын бардык нерсеге кадыр экенин жана Алла бардык нерсени өз билими менен курчап алганын билүүңөр үчүн ал зат силерге жогоруда эскертилген нерселер тууралуу кабар берди. Келиңиздер, Аллах бизге эмнени тартуу кылган бир аз болсо да жакшылап ой жүгүртүп көрөлүчү. Ыңгайлуу жана оңтойлуу болуп жашашыбызды камсыз кылган ажайып бир кооз дүйнөдө жашайбыз го. Ар бирибиз бул жарык дүйнөгө өзүбүздүн пайда болушубуз үчүн алдын ала эч нерсе жасаган эмес элек. Төрөлүшүбүз үчүн биздин эч кандай катышыбыз жок болуучу. Ошондой болсо да, бир күнү көз ачсак эле, мээримдүүлүк жана сулуулук толгон Аллах тартуу кылган ушул жарык дүйнөдө пайда болуп калган элек. Биз көрө да, уга да, сүйлөй да, бир нерсени сезе да алабыз. Ушундай болушунун, тагыраак айтканда, бизди жаратып жашоо берилишинин жалгыз эле себеби бул баарынан улук Аллахтын эрки жана каалоосу болуп эсептелет. Демек, мындайга жооп катары сөзсүз түрдө жаратуучуга ыраазычылык билдирүү керектигин түшүнүүбүз зарыл. Курандын бир аятында төмөнкүчө эскерүү берген. Алла силерди энеңердин курсагынан бир да нерсени билбеген абалыңарда чыгарды жана шүгүр кылууңар үчүн силерге кулак, көздөрдү жана дилдерди берди. Аллах баарыбызга туура жол берсин.